Урматтуу Ош Ордолу Ош облусунун тургундары, биз өзүңүздөргө убада бергендей ар бир иштин жыйынтыгы боюнча сиздерге маалымат берүүгө сөз бергенбиз. Мына ошол убадага байланыштуу эфирге чыгып сиздерге отчет берип коюуну туура көрүп атабыз. Мына акыркы убактарда саламаттыкты сактоо тармагы боюнча ушул Ош облусундагы саламаттыкты сактоо тармагындагы кемчиликтер боюнча бир топ журналисттердин иликтөөлөрү чыгып, бир топ маселелер коомчулуктун талаш, тартыш пикирлерин жаратып аткан учур. Мына ушул Улукбек Карыбек уулунун акыркы Нокат районунун төрөтканасы боюнча, Нокат райондук ооруканасы боюнча журналисттик жүргүзгөн иликтөөсүнүн жыйынтыгы боюнча биз дагы ошол өзүңүздөргө белгилүү болгондой жетекчилигин ошол жердеги дарыгерлердин, тийиштүү адамдардын бардыгын чакырып ушул иш бөлмөдө жыйын өткөргөнбүз. Биз ал жерде ошол оорукананын жетекчилигине талапты койгонбуз. Ал жерде чындыгында моюнга ала турган нерсе, себеби алар алган акчасын кайра өздөрү камерада ошол кайтарып берип атат. Бул чындыгында өздөрүнүн кетирген кемчилигин моюнга түздөн түз алуу дегенди билдирет. Мына ошондуктан ошонун натыйжасында Нокат райондук төрөт бөлүмүнүн башчысы өзүнүн жазган арызынын негизинде кызматынан кетти. Андан тышкары ошол төрөт бөлүмүндөгү башкы акушер-гинеколог ошол видеодо 6000 сом акчаны кайра кайтарып берип аткан адам. Бул дагы өзүнүн арызынын негизинде кызматынан кетти. Бүгүнкү күндө анестезиолог, врач ошол баягы наркозго деп алган акча боюнча дагы өзүнүн арызынын негизинде кызматтан бошотулду. Бул ал жердеги далилдин көрүнүп тургандыгынын натыйжасында ушундай болду. Себеп дегенде алар мойнуна алып, алган акчаны алгандыгы анык экендиги үчүн кайра ошол 6000 сом акчаны камерада бардыгынын көзүнчө артка кайтарып берип атат. Андан тышкары мына областтык балдар ооруканасы жөнүндө Улукбектин дагы журналисттик иликтөөсү чыкты. Эми биз ушу жалпы саламаттыкты сактоо тармагы жөнүндө айта турган болсок, коррупция менен биз дагы түздөн түз, мына губернатордун талабы менен, президентибиздин тапшырмасы менен түздөн түз күрөшүп атабыз. Бардык тармакта, бул саламаттыкты сактоо тармагында гана эмес, бул билим берүү тармагында, айыл чарба тармагында, айыл өкмөттөрдүн ишмердиги, райондук, областтык, мамлекеттик мекеме ишканалардын ишмердиги, калкка кызмат көрсөтүүчү ар бир мекеме ишкананын ишмердүүлүгү боюнча коррупцияга күрөшүүнүн үстүндө иштеп атабыз. Бирок бардыгына бир убакта жетишип, бардыгын бир убакта жасап кетүү бул мүмкүн эмес. Бул кыйынчылыкка турат, себеби убакыт керек, канча деген иликтөөлөр керек, канча деген аныктамалар керек ал жерде ошол коррупциялык элементти тастыктап чыгыш үчүн. Ана мына акыркы ооруканалар боюнча менде ушул жергиликтүү бийликтин өкүлү катары менин жалпы журтка кайрыла турган кайрылуум бар. Оорукана бул стратегиялык объект. Айрыкча төрөтканалар. Төрөтканаларда эми төрөтканада ошол келиндер төрөп аткан ошол жайларга чейин кирип барып, палаталарга чейин кирип барып, ал жерге баскынчылык кылуунун менимче өзүнүн жолу бар да, бул туура эмес нерсе. Себеп дегенде ар бир нерсе таяктын эки учу бар. Биз бардык нерсени эки тараптуу карашыбыз керек. Бардык эле дарыгерлерди ушу бир беткей сыдыргыга салгандай бардыгын жегич ичкич, бардыгын жаман, бардыгын жеп тоногуч, талкалагыч деп коюшубуздун өзү туура эмес. Себеп дегенде 5 кол тең эмес. Албетте дарыгерлердин арасында, ооруканаларда иштеп аткан дарыгерлердин арасында коррупциялык элементтер менен алектенип, акча алып, ушу карапайым элдин эсебинен чөнтөгүн кампайтып, жашоо шартын оңдоп аткан дарыгерлер жок эмес. Биз аны моюнга алабыз. Мына ошондой дарыгерлер боюнча мына четинен кызматтык орундарын караштырып, бардыгын кызматтан ала турганын алып, кылмыш эгер ошол кылган ишинин баягы аракетинде ошол кылмыштын составы болсо, аларды мына укук коргоо органдарына өткөрүп берип атабыз. Анын жыйынтыгында мына Кара Суу райондук ооруканасынын директору алмашкан, Арабан райондук ооруканасынын директору алмашкан,
Мына азыр ошол Улукбек Карыбек уулунун журналисттик иликтөөсүнүн негизинде мына мен жанагы башында айттым, Ноокат райондук төрөт бөлүмүндөгү ошол акча алды деп күнөөсү мойнуна коюлуп, акчасын кайра кайтарып берип аткан дарыгерлер түздөн түз кызматтан алынып атат. Бир дагы ошондой бир коррупциялык элемент далилденген маселе биздин көз карашыбыздын сыртында калбайт. Биз ар бир маселе үчүн ар бир социалдык тармактагы чыгып аткан элдин көйгөйүнүн үстүндө иштөөнүн аракетин көрүп атабыз. Себеби бүгүнкү күндө президентибиздин, министрлер кабинетинин төрагасынын дагы тапшырмасы, талабы ушундай. Ошол коррупциялык элементтер менен кармалган адамдар кызматтарынан кетет. Ал эч кандай мурдагыдай тааныш, билиш, тайке жээн, бөлө, башка деген маселе болбойт. Мына президентибиз дагы айтты, өзү акыркы ушул өкмөттүн 6 айлык ишинин жыйынтыгы боюнча берген сүйлөгөн сөзүндө дагы катуу белгилеп бардыгыбызга, ушу бардык бийлик органдарынын башчыларына тапшырманы койду. Эч кандай мурдагыдай крышавайт этүү, бири-бирине дос тууганына бөлө тиги тааныш жеги жаатына карап мамиле кылуу деген болбойт. Кыргыз Республикасында бир гана крыша болот, бул мыйзам. Кыргыз Республикасындагы кабыл алынган мыйзамдар. Мына ошол тапшырманын негизинде иш алып барып атабыз. Анан ооруканаларга кирип, барып эле бастырып, каалаганындай ошол санитаркасынбы, охранасынбы, дарыгеринби түртүп, аларга бир катуу сөздөрдү айтып, анан бардыгын эле желмогуз көрсөтүп, жегич көрсөтө бериштин өзү дагы туура эмес. Мына бул акыркы областтык оорукана боюнча, ушу балдардын ооруканасы боюнча айта турган болсок, бул оорукана областтар аралык оорукана, бул Ош областы үчүн эле эмес, бул жерде Баткен, Жалал Абад, Ош областынын бардык тарабынан балдар келип ошол жерде дарыланышат. Бул областтар аралык биргелешкен оорукана болуп эсептелет. Анан мамлекеттик кепилдик программасы бар. Ал жерде ошол 33 сомдун тегерегинде абдан туура эмес сөздөр болуп кетти. Ошол төлөп аткан жанагы 6 жашка чейинки балдардын төлөп аткан 33 сому боюнча. Ал кепилдик программасы бар, мамлекеттик кепилдик программа бар. Ал жерде мыйзам бар. Ошол 33 сом төлөнүп аткан акча, чындыгын айтышыбыз керек, бул ал жерде каттоодо турбаган, Ош облусунун аймагында каттоодо турбаган жарандар үчүн төлөнө турган акча каражаты. Ал төлөнөт. Ал жерде мыйзамсыз бир коррупциялык эч кандай элемент жок. Себеби ал акчанын бардыгы кассага түшүп атат. Кассага түшкөн акчанын бардыгы мамлекеттик бюджетке түшө турган акча. Ал жерде оорукананын өзүнө бир тыйын дагы акча калбайт. Бул мамлекеттик кепилдик программасынын негизинде төлөнүп аткан акча. Албетте бекер боло турган жеринин бардыгында биз колдон келген жардамыбызды берип бекер кылып атабыз. Бекер болбой турган жерлеринде бүгүн тилекке каршы мамлекеттик деңгээлде саламаттыкты сактоо тармагы 100% камсыздалып, 100% бардык тарабынан жетиштүү деңгээлде каржыланып атат деп айтышыбыз кыйын. Бүгүн чындыкты моюнга алышыбыз керек. Акырындап мынакей аракеттер болуп атат. Ошол 30 жылдын ичиндеги, мурдагы өткөн 30 жылдын ичиндеги катачылыктардын бардыгын жоюп, тартипке салып, ушул мамлекеттик билим берүү мекемелерине, саламаттыкты сактоо тармагына мана мамлекет башчысы тарабынан дагы өзгөчө көңүл бурулуп, айлык акылары көбөйтүлүп, аларды каржылоо маселеси дагы толугу менен көтөрүлүп атат. Мына Алла насип кылса, биз акырындап ушинтип коррупция менен күрөшүп, биргеликте, ынтымакта иштеп, эмгек кылып аракет кыла турган болсок, акыркы жылдарда мына жүрүп отуруп биз ошол деңгээлге, Кудай буйруса, бардыгы бекер болгон деңгээлге дагы жетебиз деген чоң үмүтүбүз бар. Ошондуктан бүгүнкү күндө бир беткей дарыгерлердин бардыгын жаман деп, аларды каралап, бардыгы эле жегич, ичкич, туура эмес деп көрсөтүп коюу туура эмес. Себеби мына акыркы ковид убагында бардыгыбыз көрдүк. Мына ковидте биз кимге бардык? Акыр айланып келип, дарыгерлерге бардык. Бүт бардыгыбыз дарыгерлерге барып жалдырадык, дарыгерлерге барып көзүн карадык ошолордун. Ошол кишилер тердеп суу болгонуна карабай, айлап ошо үйлөрүн көрбөй калгандарына карабай, суткалап ушу жумуштарында туруп, биздин ушул Кыргыз Республикасынын жарандарынын ден соолугун чыңдоо менен ошонун аракетинде жүрүштү. Биз андай адамдарга дагы өзүбүздүн Алла алдында ыраазычылыгыбызды айтып коюшубуз керек. Таяктын эки учу бар. Биз бир бетке эле бардыгын сыдыргыга салгандай, жаман деп салгандыгыбыздын өзү дагы туура эмес. Туура эмес. Себеби эртең эле мына Кудай сактасын бул нерседен. Бардыгыбызда бир тууган бар, ата эне бар, бала чака бар. Эртең ооруп кала турган болсо, саламаттыгы начарлап кала турган болсо,
Биз кайра эле айланып барабыз дагы дарыгерлерге барабыз. Ошол эле ооруканага барабыз, ошолорго кайрылабыз. Анан таяк баягы 5 кол тең эмес дегендей, албетте дарыкана дарыгерлердин арасында дагы тазалай турган адамдар көп. Тазалай турган, өзүнүн ишин абийир менен аткарбай жаткан, өзүнүн жеке чөнтөгү үчүн гана, өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн гана чуркап иштеп аткан дарыгерлерибиз дагы бар. Аны жок дебейбиз, аны моюнга алышыбыз керек. Биз ошондой туура эмес багытта кетип аткан дарыгерлерден тазалануунун үстүндө иштеп атабыз, мындан ары дагы иштейбиз. Ошондуктан окуяны бир беткей каралап, бир беткей жамандап, бир беткей эле туура эмес деп коюунун өзү бул моралдык жактан алганда, мыйзам чегинде алганда дагы туура эмес нерсе болот. Ошондуктан мына ооруканаларга келгенде мен бардык массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнөн суранам. Мына айрыкча акыркы убактарда кайрадан ковид баш көтөрүп, мына ар кайсы жерде райондук деңгээлдерде жаш балдарыбыз, чоңдорубуз ооруп калган убактар мына кездешип атат. Азыр бардык ооруканаларга баягы жөнөкөй эле ушул эрежелерди, медициналык эрежелерди сактоо бардыгы киргизилген. Айрыкча мына төрөтканаларга кирүүдө, ооруканаларга кирүүдө бардык эрежелер менен маскасын кийип, халатын кийип, бутуна бахиласын кийип, анан тийиштүү ошол жерлерден бардыгынан уруксат алып, анализдерин чыгарып, мынакей таза, жакшы деген анализ менен анан кийин гана барып кирүүңүздөрдү мындан ары суранабыз. Себеп дегенде ал жерде адамдардын коопсуздугу, ал жерде жаш балдардын коопсуздугу, айрыкча төрөтканаларда жаңы төрөлгөн наристелердин коопсуздугу бул бардыгыбыздын мойнубуздагы жүк. Ошондуктан ар кимибиз өзүбүздүн атуулук парызыбызды түздөн түз аткаралы деген гана сиздерге сунуш.